Ар бир замандын баатырлары болот. Мына азыркы биздин замандын баатырлары, муну айтышыбыз керек, биздин медиктер. Медициналык кызматкерлер бүгүнкү күндө ооруп атат, өздөрү ооруп атат же контакт болуп, обсервацияда жатат. Ошондуктан жетишпегендиги, кадр жетишпегендиги бүгүн да байкалууда. Үчүнчү палатадан башталып. Значит, идет только медиктерге. Бөлүп жатканыбызда биз ар бир чыккан жерденчи аралаштырса болбойт. Обсервацияда канча? 7, бир жумага жатышабы? Жок, азыр эми бир жумага. Жаңы алган. Тамак ашы кандай болот? Эмне бар эмне бар? Кече жок, бирөө менен сүйлөшкөндө тамак ашы. Ооба, өздөрү жасап бере салышат. Эми карагыла, мүмкүнчүлүккө жараша, эгер оор келбесе, карап анча-мынча. Анан жок болсо, мамлекет карайт анда. Мына зданияны бергенине дагы чоң ыраазычылык билдиребиз да. Эгер мүмкүнчүлүк болуп калса, ошо тамагын карап берсеңер жакшы болот. Эми азыр бизге обсервациядагыларга эме берилбей атат да тамак. Туурабы? Болсо тамак ашын деле караштырып беребиз. Караштырып бересиңер, а? Ошол эми өзү кухня бар. 1 ай, 2 ай кичине туштук береличи, кичине мындай сыпат кеткичи, а? Жакшы, рахмат. Эми өткөн кече ким барды, мына балдар бар, ушундай дегенден мейли. Азыр мына элибиз кичине карап турбай, чет элде баардыгы чыгып, жардамдарын бере баштады. Мына азыр Касиет баягы ресторанда, тойконадан келип атабыз, ал жерде дагы кадимки 100 орунду круглосуточный кылып ачып атабыз дагы. Күндүзгү эмес, круглосуточный. Ал дагы өзү тамак ашы менен бүт баардыгы, коргоочу кийим кече баардыгын мойнуна алды. Эки машина ошо тез жардам баардыгын коюп берем. Ошондой мейманканалар берип атат. Мына бүгүн силер кече барып, биз дагы жардам беребиз. Жакшы шарттар бар экен, значит, бул жерге ошо врачтарды, медиктерди сактап алсак болот да. Эң биз ишенген булар да, ошон үчүн буларга жакшы шарт түзүп берип, буларга дагы тамак ашын жакшы берип, мындай ордун карашыбыз керек. Жакшы карап бергиле, аларды жакшы карасак, мына чынын элди жакшы карап беришет да. Шарт жакшы экен баардыгы. Кыштын күнү отопление жакшы элеби? Отопление жакшы, свет жакшы. Жакшы. Рахмат, а.